Кебай тий алашын. Сузақ районының Рысайыл өкмөтінде екі ардагер бар. Алардың жашы 90-ын ашқан. 1941 жылы Саид Астанаевта соғышқа аттанған. Қанду соғышта Украинада қызматын өтеген. Майданда 3 жыл жүріп, алған жаратынан айла жоқ артқа қайтқан. 1942 жылы соғышқа аттанған. Душмандарды жеңі оңой болған жоқ. Досторым оққа ұшып, соғыш таласында мекен үшін жан берісті. Пулеметчик болдым. 1944 жылы оқтан жарат алып, реанимацияда 6 айдан ашық орақы балда жатқам. Батыр Саид Астанаев 6 ұл 3 қызды тәрбиелеп өсірген. Ушул таптада сунуш кеңештерін берүүдөн чарчабайт. Ул қыздар болса соғыш ардагерінің үй бүлөсү болгонуна сыймыктанышат. Мен эң чоң уулу болом. Атабыз учурда 98 жашка чыкты. Улу атамекендеги согушунун ардагери болгондан сыймыктанам. Анткени биз ушул жыргалчылыкта, тынчтыкта жашоо кечиришибизге себепчи болгон. Сузак району боюнча 12 улу атамекендин согушунун ардагери бар. Ал эми Ырыс айыл өкмөтүндө учурда 2 ардагер калган. Бул жылы айыл өкмөтүнүн бюджетинен 40,000 сом каралган. Мына 2017 жылы бизде улу атамекен согуштун ардагерлери 4 эле. Быйыл 2 каза болуп калды. Эки инсаныбыздан жоготуулар болуп эми бүгүнкү күндө Ырыс айыл өкмөтү боюнча айыл округу боюнча 2 улуу атамекендик согуштун ардагери бар. Эми биз быйылкы жылы Ырыс айыл өкмөтү тарабынан өкмөттөн 40,000 сом акча ажыратканбыз бюджеттен. Жалал Абад облусунда бир жылда 22 атамекендик согуштун ардагери азайды. Учурда 62 гана калган. Ардагерлердин баатырлыгы бир күн менен эле чектелбейт. Өзгөчө көңүл бурулар жана куттуктоолор 9 май күнү жаңырмакчы. Экинчи дүйнөлүк согуштун катышуучуларынын баатырлыгын даңазалоо максатында 7 канал жалпы элге майрамдык шоу концерт уюштурууда. Ага шаардык бийлик да көмөгүн көргөзүүдө. Улуу атамекендик согуштун 73 жылдыгына жараша Жалал Абад шаарында 1-ден 8 май күнү бизде шаарыбыз боюнча мекеме ишканалары жетекчилери менен вело жүрүш болот. Бул Байел базарынан баштап Жеңиш багындагы өчпөс оттун алдына чейин вело жүрүш болот. Мындан сырткары кечинде эсе Курманбек стадионунда Жалал Абад шаарынын мэриясы жана 7 канал менен биргеликте концерттик программа Жалал Абад шаарынын тургундары үчүн өтөт. Урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары, баарыңыздарды Улуу Жеңиш күнүнө карата 9 май күнү концертке чакырабыз. Келип көңүл ачып кетиңиздер. Концерт биздин коштообузда сөзсүз түрдө жогорку деңгээлде өтөт. Айбек Исабеков, Шерзат Эгембердиев, 7 канал.